Мына жаныбар ат сатып ачып атат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары. Бүгүн 4-март 2024-жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Шорошат айылынабыз. Шорошатта мына ушул жаныбар сатып ачып атат. Буюрса, ээсинен катар маалыматын алып беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар, жаныбарды көрүңүздөр. Мыкты жылкы, кашкасы келишкен, беш кашка сатып ачып атат. Ат боюнча катар маалыматын алып берели. Ээси жанымда, ээсинен чекеден сурайлы. Ассалому алейкум, ака. Бул атты боюнча маалыматын берели. Жашы канча болуп калды бул аттын? Жазга 2 ай. Жазга 2 ай болот. Породасы кандай экен бунун? Английский. Английский менен өзүнүн кыргыз жылкысы аргындашкан. Мына караңыздар, бою канча чыгып калат экен? 1,60тан кем эмес, бийик чыгат тең. А мына караңыздар, беш кашка экен жаныбар. А бул английский менен кыргыз жылкысы аргындашкан дейт. Көрүп атасыздар, жеңил эле окшойт, ака. Өзү алып жүрүшү жеңил жүрөт экен. Кулакка чабылдыбы? 1-2 жол чабылды. Бир эки жолу чабылды. Чабыл эле атат. Ооба. Мындай кириштери жакшы бекен? Жакшы, гарантиясы бар. А, жакшы дейт. Анан туяктары кандай? Жакшы, таза. Таза, томук сомук иши нерсе жок. Боюн көрүп атасыздар, туугандар. Тиштеп тээги кандай нерселер жок, характерлери жоош. Бурумдарын көрсөтүп койгун. Бүт тарабынан эле эмес келиш да. Тияка аям. Эки жака тең, эки тарапка тең. Ана бурумдары деле жакшы. Мына тарбия жагынан бүт эле келишти, ака. Мына негизинен көрүп атасыздар, туугандар, өзүнүн алып жүрүшү. Жакыныраак алып келип коюп атам, жакындан да көрсөтүп коелу. Туяктарын көрүңүздөр, туяктарын көрөсүздөр. Көкүрөгүн көрүңүздөр, кашкабаган караңыздар. Бул, ака, баасы 20дан экен да. Мына оштогу, а оштогу 20дан. Мына таврлор турат, экөө тең көрүп атасыздар, ошол жактан келген. Мына ошто 20 20 тавросу менен мынандай Оштон келиптир, ошол келген дейт. Негизи убагында көрүп атасыздар, бийиктиги бийик эми. Алланын өкүмү менен жакшы жараткан экен Алла Таала. Караңыздар, беш касы үйүндө жүрдү. Жаңы сыйында коюлду, ака, жаңы сыйында коюлду дейт. Мына бүт тарабынан көрсөтүп атам, өзүңүздөр да көрүп, баа берип, көрүп, кызыккандар байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Акыры эле басыгын көрсөтүп койчу, басыгын да көрсөтүп коелу. Бастыра бер. Азыр ошол мына жогору жака өтүп туруп, ылдыйга бир катты узатып коесуң. А ошол жака өтүп ал. Кана, мына жаныбар журкашы жакшы, бирок мына караңыздар. Туруп калган. Турдубу, а? Бир ай ойноп калды да, ошо туруп калып, жакшы бойдон. Бир ай болуп калды. Иңирбей эле турган. Камалда туруптур да. Бирок азыр деле мындай эмеси жакшы. Азыр мындай камалып туруп калыптыр, минип дагы эме алса жакшы экен өзүчү, күлүк. Негизинен эле англичандарды да жакшы билесиздер, англичан менен өзүнүн кыргыз жылкысы аргындашкан ат экен. Ака, бунун баасын канча коебуз эми? 250 000 кем болот. 250 000 сом кеми болот дейт, туугандар. Өзүңүздөр да көрүп, кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, келип көрүп, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Шорошатта мына ушу сатылуучу беш кашка боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.